Талкаланганга чейин бул жер Black Wall Street деп аталчу. Бирок ак адамдардан турган кыжырданган топ өнүгүп жаткан афроамерикалык коомчулукту болгону 18 сааттын ичинде эле жер менен жексен кылып 10 миң деген адамдар үй жайсыз калышкан. 300 киши көз жумган. Айрымдар муну Кошмо Штаттарынын тарыхындагы үрөй учурган расалык зомбулук катары эсептешет. I will never forget the violence of the white man. Биз үйүбүздү таштап кеткен учурда ак адамдардан турган топтун жасаган зомбулугун эч унутпайм. Мен кара адамдарга ок атылып, алар көчөлөрдө жатканын азырда көрүп турам. I still smell smoke and see fire. Because of the massacre. Кыргындын айынан менин үй бүлөмдө үйдөн кууп чыгып, эч нерсебиз жок калганбыз. We were left with nothing. Адамдар бул жертөлөдө жашынышкан. Бул жерге канча адам келген деп ойлойсуз? Кеминде бир нече жүз адам. Роберт Тернер Вернам чиркөөсүнүн кызматкери. Бул кыргын учурунда күйүп күл болгон бир нече имараттардын бири. Камсыздандыруучулар акча төлөөдөн баш тартканда аны тургундардын эсебинен кайра курушкан. Кыргындан кийин ак адамдардан турган коомчулук окуя тууралуу эч качан сөз кылбоо үчүн жүрүш уюштурган. Анткени алар колдору канга боелгонун билишкен. Алар окуя тууралуу эч качан сөз кылгысы келишкен эмес. Жана эгер ал тууралуу кара адамдар айтып чыкса, аларды өлтүрүп шаардан кууп чыгып же коркутуп оозун жаап турушкан. Адамдарды өлтүрүүгө, талап тоноочулукка же үй жайларга өрт коюу боюнча эч кимге кылмыш иши козголгон эмес. Бир да афроамерикалык үй бүлө кенемте албаган. Кыргын болгонун расмий түрдө моюнга алуу үчүн 75 жыл убакыт кетти. Талса шаарында адамдар чогулуп, кыргынды эскеришкени менен аймакта дале жиктелүү байкалат. Башкача айтканда, ири концерттик программалар токтотулду. Окуяда аман калгандар шаардагы кыйратуулар боюнча ким кенемте төлөшү керек деген маселе боюнча нааразы. Кыргынды эскерүүгө байланыштуу концерттер, кайрылуулар, интервьюлар деле маанилүү эмес. Негизги маселе окуя учурунда жапа чеккен адамдарга адилеттүү мамиле жасалып, сый урмат көрсөтүлүп жана кенемте төлөнүп, берилишин камсыздоо үчүн болгон аракеттер көрүлүшү керек. Бирок аман калгандар кенемте үчүн күрөшүп жаткан чакта жаштардын айрымдары тарых аябай чийеленип кеткенин айтат. Мен жада калса шаарда да жашай албаганым өтө өкүнүчтүү. Бирок Атланта, Джорджияга көчүп баргандан бери мен ал жерди жаңы Black Wall Street катары көрөм. Өлкөнүн тарыхындагы уяттуу окуя боюнча кайрылуу жазуу үчүн президент Байден ушул шаарга келет. Джордж Флойдун өлтүрүлүшү дале актуалдуу болуп жаткан чакта көптөрдө Америка соңку 100 жылда чынында кандай өзгөрдү деген суроо жаралууда.